Чыныбай Турсунбеков, «Өскөн жерди сагынам». Түшкө кирип, талааларың эгиндүү, адырларың жайкап таптан чарчаган, ак тамдарың чай кайнаткан келиндүү, карыларың сакалдарын жайкалткан, Нарын дайраң кышта бир аз тартылып, жазда жайда сайга батпай чамынган, короолоруңан топураган мал чыгып, кермелериң толтура кир жайылган, 10 баланын бириси жок жанында, чал кемпириң жетимсиреп отурган, күндө бир маал каттап турчу айылга почта тарткан үстү жабык машина, алып тоолоруң көк чөп баскан этегин, чокуларың кетпес мөңгү каптаган, кайырмагым кетеримде кепенин бир бурчуна аны сайып таштаган. Түн ортосу мен уйкумдан ойгонуп, сагынычым тарката албай жүрөктүн, учкан куштай жет деп сага суу коюп, шашып жазып айылга кат жөнөттүм. Сагынычым толуп ташып, баары бир кабарын уккум келет айылдын. Жалбырагың катын менен салбий, карындашым, биздин жалгыз кайыңдын, карындашым, биздин жалгыз кайыңдын.